Анжелика Бойдокмун мырзадан гүл алууга акын бар. Жакында эле ырчы Анжелика Борбор калабыздагы концерттердин биринде жеке ишкер Марат Назарбеков кучактооло гүл тартуулап, кайрадан талкуу үчүн жем таштады. Ырчы айым менен ушул жана жашоосундагы башка жагдайлар тууралуу сүйлөштүк. Маалымат булагы Супер Шекеткейжи. Самара Каримова жакшы жаман сөзүнө дагы ыраазымын. Кыргызстандан эмгек сиңирген артисти Самара Каримова Кремль сарайында жеке программадагы концертин берүүгө даярдык көрүп жатат. Ал буга чейин Ташкентте жеке концерт берген. Самара Каримованын Кытай тилинде ыр жаздырганын эске алсак, ырчы эл аралык деңгээлге чыгуу аракетин көрүп жатканын байкоого болот. Үй бүлө менен карьерасын бирге алып жүргөн ырчы чыгармачылыгы тууралуу айтып берди. Алгач Кремль сарайында өтө турган жеке концертиңиз тууралуу сүйлөшсөк, даярдыктар кандай жүрүп жатат? Кремльде өтүүчү концерттин пландалган иш болчу. Бул үчүн көп аракеттер жумшалды, сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Кыскасын айтканда оңойго турган жок. Ыр дүйнөсүнө аралашкандан бери азыр көптөр элге таанылып, көрөрмандарды топтоду. Коңшу мамлекеттерден Ташкентте жеке концертимди бердим. Ал абдан жогорку деңгээлде аншлаг менен өттү. Эми Өзбекстандын Борбор каласында 4,5 миң орундуу залга концерт коюп берүүмдү суранып жатышат. Аны эмки жылга жылдырдым. Азыр башоту менен Кремльдеги концертиме даярданып жатам. Бирок ар бир эле чыгармачылык иш-чара толкундоо менен өтүп, чоң жоопкерчиликти талап кылат. Бул концертте Орус филармониясынын оркестри коштоп турмакчы. Ал эми Италиядан ырчы Ингрид айым атайын конок катары чакырылды. Аны менен дуэт ырдаганы турабыз. Мен үчүн эле эмес, кыргыз маданияты үчүн бул тарых деп ойлойм. Себеби Кремльде Союз мезгилинде Мыскал Өмүрканова эже биз барып алынганды созгондон бери кыргыз ырчыларынын анын сахнасына чыккандар болгон эмес экен. Маалымат булагы Калыс Чекит медиа. Путиндин айлыгы көтөрүлдү. Россиянын президенти Владимир Путин мамлекеттик кызматкерлердин айлыгын көтөрүү тууралуу жарлыкка кол койду. Анын ичинде президент менен премьер-министрдин майнасы да бар. Бул тууралуу Марал радиосунун сайты жазды. Жарлыкка ылайык айлык 1-октябрдан баштап 4,3%га жогорулайт. Анын себебин 2018 жылдагы инфляция менен байланыштырган. Акыркы ирет өлкө башчыларынын айлыгы 2018 жылдын 1-январында көтөрүлгөн, деп айтылат маалыматта. Эске салсак, Владимир Путин буга чейин бир айда 720,7 миң рубль айлык алган. Ал эми бир жылда президенттин айлык акысынын кирешеси болжол менен 8,6 миллион рубль деп эсептелинген. Маалымат булагы Говори Чекит ТВ. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счетко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон учуттарга ээ болуңуз.